Кыргызстандын Россиядагы элчилиги Россия Федерациясынын аймагында жүргөн Кыргыз Республикасынын жарандарына 2025 жылдын 10 сентябрына чейин укуктук макамдарын жөнгө салып алуусун эскертип, масштабтуу жана иреттүү маалыматтык түшүндүрүү иштерин тынымсыз жүргүзүүдө. Консулдук кызматкерлер жарандар көбүрөөк эмгектенген жайларды кыдырып, тактап айтканда тегүү цехтерин, курулуш объектилерин, тейлөө тармактарын, таксопарктарды, спорт залдарды, мечиттерди кыдырып, мыйзамдашып алуу үчүн берилген мөөнөттүн бүтөрүнө аз убакыт калганын эскертишип, жарандарды өздөрүнүн укуктук статусун жөндөп алууга чакырып жатышат. Ошондой эле Россиядагы кыргыз диаспорасы менен тыгыз кызматташып, диаспора тарабынан уюштурулган ар кандай иш-чаралардын алкагында активдүү түшүндүрүү иштерин жүргүзүүнү улантышууда. Мындан тышкары кызматкерлер мыйзамдашып алуу үчүн кезек көп болуп жаткан Россиянын миграциялык бөлүмдөрүнө барышып, Кыргызстандын жарандарына жеринде практикалык жардамдарды көрсөтүп, жарандарга консулдук укуктук консультациялар берилип жатат. Кезек көп болуп жаткан Россиянын миграциялык бөлүмдөрүнө кошумча терезелерди ачуу, кабыл алуу сааттарын узартуу маселелери боюнча Россия тараптын тиешелүү мамлекеттик органдарынын өкүлдөрү менен туруктуу жолугушуулар өткөрүлүп, мыйзамдашып алуу процессинде кыргызстандыктар дуушар болуп жаткан көйгөйлөрдү чечүү боюнча аракеттер көрүлүүдө. Бул ишти мындан ары дагы күчөтүү максатында Тышкы иштер министрлигинин жетекчилигинин тапшырмасы боюнча Россия Федерациясына министрликтин борбордук аппаратынын кошумча кызматкерлери жиберилди. Кыргызстандын дипломаттарынын жарандарынын укуктары менен кызыкчылыктарын коргоо жаатында жарандарга практикалык жактан көрсөтүп жаткан аракеттерине карата бир катар жарандар жана диаспора өкүлдөрү өздөрүнүн ойлору менен бөлүштү. Бизде Сочиде 39 диаспоралдык уюмда бирге иштешебиз уюмдар менен. Ошол ар бир улут өзүнүн элчилиги менен ар кандай мамиледе иштешет, бирок биздин өзгөчө биздин элчилик менен иштешип аткан биздин ишибизге өтө суктанышат. Себеби биздин элчилик элибиз менен өтө тыгыз иштешет дагы. Мынтип кызматчылары келип биздин элибизге өзгөрүп аткан закондор боюнча жана башка бардык көйгөйлүү ой пикирлер боюнча келип маселесин чечип кетип атышат. Россиянын жаңы миграциялык эрежелери боюнча маалыматты бардык жарандарга тегиз жеткирүү максатында маалыматтык материалдар жана видео роликтер даярдалып, расмий интернет ресурстары жана социалдык тармактар аркылуу үзгүлтүксүз таратылып жатат. Жана элчиликтин ыкчам байланыш телефондору аркылуу күнүгө жүздөгөн жарандарга жаңы мыйзамдарга байланыштуу көйгөйлүү суроолоруна укуктук консультациялар берилүүдө.